Комузуң таяп саныңа, көз салып турмуш шаңына. Кыялдуу турган кезиңде кылчайып келдим жаныңа. Кут болсун, ой, токо, келишиң, кутмандуу борбор шаарың. Топ жарган токомур күрөбө, токтоңуз мага бир мүнөт. Акындык күчүм анча эмес, антсе да тилди сүргүлөп, анда сиз кулак төшөңүз, айтайын ойдо сырды көп. Акындын болуп буларың, акындын болуп сынары, айланып тоодо шаңшыдың, асманда бүркүт сыңары. Айтылган ырлар андагың азаттык күндүн ураана. Арсыздар торго чалынтып, абактуу күнгө кабылтып, амалдын көбүн колдонгон, азаптын тагын жаңыртып, акыйкат, чындык сөзүңдүн алган жок бирок багынтып. Комуздан муңдуу үн чыккан, кылынан сайрап тил чыккан. Телмирип жүргөн кезиңде теңчилик издеп жылчыктан, акылман өзү куткарган азаптуу эзүү кырсыктан. Билгенден атын тамшанып, биринчиң өзүң жар салып, териңе батпай семирдиң, теңчилик күндү каршы алып, кадырлап ыйык замандай калкыңа болдуң дарчанып. Улантсам сөздүн ар жагын, угуп тур токо калганын. Ордо жай күтүп, бак тигип, ортого кошуп малдарын, кампайып карын ток болуп, кампаган үйүп дандарын, өркүндөп завод, фабрик, өнөр жай өсүп шаардагын, кой үстүн торгой уялап жатканда калкын жайдарын, капыстан ой басып, кол салып, кече каны жел салдуу жаңжады. Каптатып кара жалындың, карак жигиттер чаңырды, сакалын, чачын куйкалап, сабады кемпир чалыңды. Жалындап дене коңурсуп, жыгачтай отко жагылды. Киргендей фашист жергеме, күнөөбүз биздин эмне эле? Өткөрүп аттык турмушту өзүбүз туулган жерге де. Айылына кирип барбасак, аймагын тартып албасак, кутурган кала желдеттер кыянат салдуу эмнеге? Ажалга чыктык бет маңдай, ар намыс күчтүү андайда. Жаактар таштай түйүлүп, жабышты тилдер таңдайга. Жаңы элең алган жарында жатпастан бир күн жанына, кол үзгөн жарыкчылыктан коргошун ойноп канына. Артында туяк калган жок, атанын жолун иликтер. Эстесе сыздап эмчеге, эстесе сыз жанып үмүттөр. Ак чачтуу энем жол карап, ал эле жүрөт ой үмүттөр. Жер күйүп турду 4 жылыңа, жалыны көктү жалмалап, агын суу кайнап, таш эрип, ай шаар окшоп жарганат. Чыңырган үнү угулуп, чычала болду тал дарак. Кары жаш калган мындагы, канча ишти жасап тылдагы, өздөрүң ачка жүрсө да, өлкөнүн күчүн чыңдады. Өзгөчө достук ширелдип, өрт күйүп турган жылдары, кыйраган анан түбөлүк ойгон ичер зулум зынданы. Жерге биз гүлгө капталып, жеңишти тоздук шаттанып, башынан эңсеп келаткан бейкуттун күнү башталып, партия койгон ураанды баарыбыз ойго сактадык. Кыялдын ой торун чарт кесип, кылымдар жүргөн капталып, космоско чыктык биринчи, кол созуп көккө ой как жарып. Көз. Салып эки жагыңдың, эй, токо карачы борбор шаарыңды. Тоого окшош үйгө айланттык топурак учкан айылды. Ал кезде көчө жол тургай арыктан бери жаңырды. Азыр басып койсо жарк эткен чырагы бар үйлөрдүн, бурап койсо суу чыккан булагы бар үйлөрдүн. Ааламдын ар бир жагынан, өлкөнүн түрлүү шаарынан үйдө жатып угуучу кулагы бар үйлөрдүн кызыктарды көргөзөт сыйкыры бар сыр сандык. Кишиси жок өсө эле кир жууй берет бир сандык, жана дагы бир сандык. Жай чилдени кыш кылат, жапма челек жарманы жарым саатта муз кылат. Жыгачы жок, көңү жок, жашыл жалын күйгөн от, түтүнү жок, чогу жок, түтүк менен кирген от. Көрсөң азыр элиңде, көркөз көргөн жериңде карамаксың таң калып кызылчаны эгинди. Кызылданы тобу деп, кызылчаны зобу деп, алп эмгектен жараткан адамдардын колу деп, акын тапкыс тил менен, ар кендей көзүм менен алкабырдап иймексиң токон азаматтарды ой миңдеген. Жөнөй телең бет алып, кең суу самыр тарабын жолго бүлөп, сарытай дөңгөлөктүн таманын кайры келтирип, капчыгайдын шамалын таң калмаксың көргөзсөк тешкен тоонун каранын. Дабандын бар тешиге, дарбазалуу эшиге дароо кирип бара албайт, даабайт жүрөк сезиме. Бирок ичи жарык күндүздөй, ийне жатса тапчудай, баш аягы кенен жол 500 күдүк чапчудай. Буруп койсок нарынды бир четинен акчудай, бүтүн Кыргызстандын бүткүл малу батчудай. Ал заман болсо бул элдин алып кетмен күрөгүн, кайдан билмек тоо тешип кантип чыгып кирерин. Эбин таап билсе да, эптеп чукуп кирсе да, төрт кылымда бүтө албас тетиги төө ашуунун туннели. Азыр кай берендер жүрө алгысы, караскалар кашка жол, торгой өчүп өтө алгыс тоонун башы тасма жол, ойрмалап чыкма жол, ойду карай сысма жол, узундугу ченелгис, убактысы кыска жол. Андан аркы сапарың айылыңа такалмак, аппак тандар аскадай, асфальт көчө катарбак. Токтогул деп ат койгон туш келмексиң шаарыңа. Торгой током келди деп тосмок элиң жабылла, ыраазылык, сый урмат ойнотмок каныңа. Байкал көлү капырай пайда болгон кайдан деп, тоо токтоткус нарынды тоскон кандай балбан деп, эки зоонун ортосун эмне кылып салган деп, түгү ишенбейм көзүмө, түшүм кобу жалган деп, ойлоп башың маң болуп олтурмаксың дал болуп. Жомок эмес, түш эмес, жообу менден угуңуз: эмгекчилим жараткан эң бир татаал курулуш, кийик буту баспаган, киши жүрүп аскадан тосмо куруп урагыз. Тоого зоонуң аштаган узундугу тосмонун тай чабымдай келет го, туурасына кашаңат чай кайнамча желет го. Калпак түшөт башыңан, карасаңыз бийиге, баш айланып куламак басса тоонун кийиги. Иле менен күйгүзүп, суудан сузуп алган от, салыштырсак жөн отко 1001 эсе балбан от. Адам затың ойлонуп акыл тапкан электр, тегиз жерде тегирменди такылдаткан электр, самоорду, чайыңды чакылдаткан электр, айыл шаарга берметин тагып жаткан электр, адамдарды көп жактан багып жаткан электр. Токтогулдун ГЭСи деп дүйнө билет атыңды, түшпөс болуп тарыхтан атыңыз түбөлүккө жазылды. Өзүң жүргөн жер гана, өзүң көргөн эл гана, өзгөргөнүн айтайын, өрөөнү кең Фергана. Жайлоосунда малың көр, жакасында даның көр, айырмасы билинбейт, айылың көр, шаарың көр. Күзүндөсү жака жак күмүш түстүү апапак, айдоо пахта жамынат, ак каргаң окшоп тапатак. Карашы кудум аркардай, кара каш, чачы калтардай, акылга терең, ишке маш, ай чүрөк менен сайкалдай. Ош жактын эмгек алыптары тим эле. Орденин көрсөң маршалдай, түштүгүм түгөл ак алтын, түпкүрү толо кара алтын. Баатыр элим болбосо, байлык кайдан жаралсын? Дайынсыз болуп адамга тапталып жаткан таманда, кендирдин барын билбеппиз кечээги күңүр заманда. Азырчы сыры ачылып, ар түрлүү кендер касылып, дүйнөгө сымап сурманын дүңгүрөп, даңкың атылып, көптүгү жактан кыргыз кой карачы көп өлкө жатат баш уруп. Тоолорду тешип жарганына, тонналап кендин алганын азыраак айттым баяндап, айтайын эми мал жагын. Жалпы эле малдын тукуму жаңырган кезиң утуру, көмөгү менен илимдин көбөйүп жаткан учуру. Кымызы дары мүрөктөй, кулуну туйлай жүрөктөй, жылкыбыз тегиз аргымак, табына келген түлөктөй, жибектей жалы жайылат, жебедей желге сайылат. Ак жайдын күнүн үстүндө ат чапкан бала кайгат, асыл тукум уйларым ала тоодой даңкаят, парашюттай желине басса бели кайкаят. Кулжа мүйүз, аркар төш койлорумдун түрлөрү, ак жибектен анчартып алтын баалуу жүндөрү. Ал заманда кор болуп зарлап жүрсө малчылар, акыл албай байларды каргап жүрсө малчылар, азыр төгөрөктүн төрт бурчун тыңдап турат малчылар, акыйкатта баарысын ылгап турат малчылар. Өкүл болуп бийликке шайланышат малчылар, өкмөттүк иштерди да жайгарышат малчылар. Малчылардын жан досу баба дыйкан данчылар, кардыбызды кампайткан каармандар баркы бар. Салыштырып айтайын азыркыны өткөндө, бошоткон бул жумуштан буурсунду кетменди, түш жарым жаң иштеген трактордун жумушун 90 күндө бүтө албас. 99 буурсун трактордун чегилген тиштери бар, темирден топон кылып майдалап, топуракты кемирген, кара жерди каңтарат, кардын тилип аңтарат, жарган балык иштенип жатып калат чалкалап. Жол тегиздеп, каналды казып жатат трактор, жол майышкан жүктөрдү ташып жатат трактор, чаап жыйнап эгинди басып жатат трактор. Тракторчу жигиттер туурдагы шумкардай, автобусчу жигиттер алыс чапкан тулпардай. Айтса тулпар демекчи, андан да ыңылдам 1000 эсе. Бир айыл элди батырып бүркүтчөң аба жиресе, баратсаң учуп асманда, байкалбай туктап жатсаң да, чакага сууну көтөрүп чайпалбай талып бассаң да, самолет деген керемет, бул сөз жетпейт айтып жазсаң да. Илим билим болбосо, ким жасамак мындайды? Ойдо жокту жараткан окуу күчү турбайбы. Ошондуктан өкмөт камын көрүп, абдан окумушту көбөйүп окусун дейт дагы, улам жатакана жай берип, акча төлөйт жанынан. Саламаттык сактоодо андан бетер кам көрөт, алы жокоң ал берет, каны жокко кан берет, жата албасаң жаткырат, баса албасаң көтөрөт бешиктеги баладай. Кыскасы, багып жатат бөпөлөп, элдин саның өссө деп тилеп жатат аманын. Төрөлгөндөн бери үчүн айлыгы бар баланын. Укпагандыр кулагың, улантайын биягын. Симфония, театр, киноң артист дегенде, күйүң таңшып, үн созуп кыдырдың го көп элде. Өлбөс кылып жаратат токоң өзүңүздөй чеберде, баардык улут так биздей токо дешет өзүңдү, безеленте торгойдой өз тилинде сөзүңдү. Эми орус баштап көп улут, тиреги бар кыргыздын, компартия соктурган жүрөгү бар кыргыздын. Кече келжиректер кеп айткан, келжирешип көп айткан, гүлдөш үчүн кыргызга кеминде 4000 жыл керек деп айткан. 50 жылда 4000ин басып өтүп кыргыздар, төгөрөктүн төрт бурчун ашып өтүп кыргыздар, кең ала тоо турагы, гүлдөп жаткан убагы, ой жетпеген бактыга карачы башы жетип кыргыздар.